Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Биз Жеңиш аканын сарайына келип калдык, туугандар. Жеңиш ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Шүгүр, рахмат. Ден соолук жакшы, ака, жүрөсүзбү? Шүгүр, Аллага шүгүр. Өзүң тынчсыңбы? Аллага шүгүр, тынч. Оразадан Орозодон чарчабай. кыйналбай жүрөсүзбү, ака? Секин, Аллага шүгүр, секин. Жакшы, ака. Оразаям жакшы болуп атат, ден соолук. Жеңил болуп атат, Жеңил болуп атат, Кудайга шүгүр. а? Баягы сандыкта турган таза дончак ушул окшойт, ака, а? Ушул, укам, ушул. Строительный дончак. Шуну сатка койдук. Элдин сынына койдуңуз, ака. Элдин сынына койдук. Жаныбар аттын турушун азыр баардык тарабын көрсөтөбүз. Мына жерде табуролорунан бери бар экен, ака. Табуро бар. Таза дончак ака? Таза, чистый дончак ушул да. Строительный дончак мынау, казыктары дагы жоон. Жалдары кара, өзү тубаса булардыкы жок болот. Турма боюн, мойну турба, кара. Мына жоондугу. Туташ мойну. Мына буйрук жалдары, мына суйдан. Таза. Куйругу өзү ушундайбы, ака? Өзү заводской ушундай. Ушул таза строительный дончак өлтүр да. Мына, туугандар. Таза старотип десеңиз, а? Ооба. Бунун жашы кандай, ака? Жашы жазга 7 жаш болду. Жазга 7 жаш. Ооба. Буну каяктан алып келдиңиз? Буну ошол жакшы тааныш адамдардан алдым. Анан буну 4 жашында улакка чабышкан. Жаңа сыйындабы? Жаңа сыйында улакка чапкан, ооба. Сыйында улакка чаап, жакшы результат көрсөтүп, андан бери анан будан урук алганы такай үйүргө койгон. Үйүрү күчтүүбү? Үйүрү күчтүү. Ошодон бери үйүрдө жүрүп калды, бир 3 жыл үйүргө коюлду. Үйгө коюлуп тур да. Ооба. Азыр эми мунун уругун кыздары дагы жарап калып, урук алмаштырганы сатыкка койгондон алдым мен муну. Жаныбар. Ама сын жагынан сөз жок экен, а? Сыны, казыктары, путу колу бар жогу таза. Жок. Көрүнчү. Эми, ака, бир эшикке алып чыгып, аттын турушун тарталы, ака, а? Ооба. Минип көрүп, башка жагын көрүп, тарбиясы кандай экен, Полный көрсөтөбүз, а? полный көргөзүнчү, ака. Жегени жакшы. Жегени жакшы. Акырында көргөзүп коелучу. Көр, мына ошо акырдан жеп ичип ушул жерде эле турат мага келгенден бери. Ушул жеши жакшы, аппетити жакшы. Аппетити жакшы. Ооба. Акырын чыга бериңчи. Мына, туугандар. Кайман аты эмне деген, ака? Кайман атын Лимон коюп койдум. Лимон койдуңуз. Ооба. Лимон кайман атын дагы. Таза тавровный дончак ушул, строительный. Старотип. Строитель. Жаныбар ама. Золотой экен да, а? Ооба. Алтын түстөгү. Алтын түстөгү. Мына, эми айландырып көрсөтөлү. Мына жарыкта Ака, дагы. ден соолугуна жооп бересизби? Ден соолугуна, жеп ичишине Кудай кааласа жооп. Ал жагына жооп. Ооба, үйүрүнө дагы азыр апарып үйүр сезон болуп калды эми, көбү үйүргө коем деп алса, үйүрүнө жооп. Бул адырда жүргөн. Адыда жүргөн, а? Ооба. Тоо ташка көнгөн, Тоо таш, таштак таштак жүрө берет. жүрө берет. Ооба. Бою канча чыгат, Жеңиш ака? Боюн чамалачы неме. Азыр орозонун күндө жалган айтып дагы неме болбойлу. 70 плюспу? 70тин айланасы экен, ака. Ооба. 70тин айланасы. Ошол. Мына, достор. Мына экен. Аттын тарбиясы кандай? Тарбиясы ошол айттым го, ошол жаңа сыйында чабылган, ошондон бери үйүрдү да. Жаңысында чабылган. Чабып, жакшы результат көрсөтүп, чоң суммага келген. Анда берилген эмес. Буту башы таза. Аяк кол мына жакындан тарт, такалатып неме кылып койдум мен мына. Төрт бутунда така бар. Төрт жагында така бар. Ооба. Арканкы эки туяк ак туяк экен. Ак туяк. Алдыңкы бир Алдыңкы туяк. Оң туяк оң ак туяк. Туяк. Ha. Мына пешенесинде узатасынан кеткен Кашкасы бар. кашкасы бар экен. Мына жер мына бетонго айырып алган экен, мынантип ак жүн чыгып неме болуп атат. А, бетонго тийип турбу? Ооба, акыр ошо бетон немеде турган. Ак жүн чыгып сакайып мынандай болуп келип атат. Мына Урган экен да башына. Уруп алган экен. Бул ушу кыжынып, баягы үйүр, азыр уже жаз кеп калды, үйүргө ынтылып кой бер деп неме болуп атат да. Көздөрү. Көздөрү сак. Сак, а? Ооба. Жеңиш ака, бир токуң эмичи. Бул эми дончактар жеңил болот өзү негизи, а? Ооба. Чуркаганы кандай, чаптыңызбы? Жок, буну чаппадым. Бул үйүрдөн келгенден бери турган багуудачы. Эми мага өтүп, кичине асылып, кичине мындай такалатып неме кылып атабыз. Кичине минип, азыр ат бирок кам неме. Камыракпы? Ооба, кеч күз тутулган бойдон ошо камоодо турган биникте. Анда бир бастырып коелук, э? Ооба, минип, бастырып. Баскан басымын көрүп. Кылып коебуз. Анан чабып, азыр буну бузуп, неме кылып, курсакты кара, неме болуп турат, бээдей болуп. Ооба. Ама курсактар күчтүү. Ооба, курсак. Баягы. Мына көкүрөктү тарт. Көкүрөк канча карыш? Мына көкүрөгү ушу да. Чоң нерсе экен бирок, ака. Ооба, көкүрөгү дагы чоң. Кулундары дагы жакшы түштү. Така кандай? Такага жоош, такага. Жоош. Неме кылып такалатат экен. А, дадыл эме. Ана эл токумчу экен. Токуганда жаман немелер жокпу? Жок, токуганга жаман өнөр немеси жок. Мына, туугандар, данчак издегендер, таза күчтүүсүн издегендер, мына. Жеңиш аканын лимонти дедиңизби, ака? Лимон. Лимон, а? Лимон хаймана. А, лимонду көрө берсеңиздер болот. Басыктары. Басыктарын көрөлү. Чаткаяктарын байкаштырыңыздар. Бери буруңчу, ака. Ha. Калк коңчу бир. Hay. Aya. Hayda. Кайтарың. Ha. Aya. Алдынын аты экен да, ака. O алдынын аты. Алдынын аты экен да. Айттым го, муну минип, бул эми алиги үйүрдө жүрүп, азыр неме болуп калды. Буну дагы саратан жемин жедирип, жакшы минип, неме кылса, кудай кааласа, дагы результат көрсөтөт. Бул неге дегенде, фундаментинде бар да, бул жараган. Мынакей турма боюн, мына үстүн көрүп кой, неме. Ана бир үстүн тартып коюңчу, ака. Мынабу. Бисмилла. Мына турма боюн. Жоошпу? Турма. Жоош, азыр токуганын өзүң көрдүң. Мынакей. Туягында иши жокпу, ака? Аягында, туягында, ден соолугунда, кудай кааласа, Кеп жок, а? Кеп жок, иш жеринде айып жок, кудай кааласа. Такага кандай экен? Такага дагы жоош экен. Такага жоош. Ооба. Эми, ака, бунун баасын канча коесуз? Баасын Канча дедиңиз? Жакын эле коем, э. Аз эле талаша турган кылып коем. 13кө коем. 13 000 доллар дедиңиз. 13 000 долларга коем. Мага деле түзүк эле акчага келди. Эми данчак баары бир кымбат турат да, ака. Кымбат турат, ооба. Мен деле кымбат, жакшы пулга алдым. 13 000 доллар дедиңиз, ака. Ооба. Сурагандар болуп атабы, ака? Сурагандар болуп атат. Азыр ушул күндө эми азыр сурап, неме кылып атат. Кудай кааласа, эми аны күтүп отурбадым. Элдин назарына кое Элдин бересиз. сынына коюп, сенен көп эл көрөт. Сен каналың чоң каналдардан. Кудай кааласа. Эми бирөөнүн күтүп отургандан көрө ушу Аллага табакал, Аллага гана муктаж кылсын адамды. Орто Азиянын любой жерине доставкалар барбы, ака? Средний Азия боюнча, кудай кааласа, доставкаларын уюштуруп беребиз. Уюштуруп бересиз, а? Ооба. Жакшы, ака. Андасы, туугандар, данчакты көрдүк, Жеңиш акадан толук маалыматты алдык, болушун болгондой тарттык, туугандар. Кимге жаккан болсо, таза данчак издесеңиздер, номерге чалып сүйлөшө берсеңиздер болот. Номер экранда. Оозеки кайталап кое бериң, ака. +996 555 89 52 82. 89 52 82. Ооба. Болду. Соодаңызга береке болсун, Жеңиш ака. Амин, айтканың келсин, Замир. Сен да Орозоңуз ишиңе кабыл ийгилик. болсун. Орозолоруң Баарыңыздардын кабыл болсун. орозоңуздар кабыл болсун. Баардык элдердин орозолору кабыл болсун. Ушу Куданын улук күнүндө, Кудай кааласа, жакшы болгонун болгондой айтып деп чыгардык. Мына уят болбойт. Үйүргө алам деген, куу казып кармап, улакка чабам деген, Кудай кааласа, иншалла. Күйбөйт, а? Күйбөйт. Болду, ака. Ошо биз элге көпөрөбүз эми. Кудай Алып, кааласа. сатып, өзүң билесиң, Замир. Ошо.